Бул Жумгал аймактык ооруканасы, бул Жумгал районунда 13 айыл өкмөтү бар. Ошол болгон жашаган калкты тейлейбиз. Күн болобу, түн болобу, биздин баягы реанимация круглосуточно иштегендиктен бул жерде болобуз. Кээде оорулар жок болуп баратканда, кеч күндө үйүнө кетип бараткан учурларда да келип калган болот. Же болбосо түн учурунда чакырган учурлар болот эми. Телиман Бакиев кесиби боюнча реаниматолог. Жашы 32. Ал медициналык академияны 2013-жылы аяктап, бир жылдан кийин өзү туулуп өскөн Жумгал районунун Чайек айылына жаш дарыгерлер депозити программасынын негизинде 2 жылдык келишим менен келген. Убактылуу эле иштеп, кийин шарты, жабдуулары жакшы башка жайга кетем деген тилегинен кайткандыгына 1 жыл болду. Ден соолугуна кам көрбөй жүрүп, катуу ооруганда келген айылдык бейтаптарды көп көргөндөн кийин айыл тургундарынын арасында саламаттыкты сактоо жоопкерчилиги менен маданиятты көтөрүү зарылдыгын сезип, андай көз карашты калыптандырууну өзү алдына милдет кылып алды. Аймакта болгондон кийин өзүң жана пациент менен жалгыз болот экенсиң, тажрыйба өзүңдүн опытың менен гана топтойлат экенсиң жана өзүңдүн билимиңе гана, китепке гана ишенип ошого жардам сурап ошол жерге гана кайрылат экенсиң. Шаарда болсо албетте жеңил болсо керек иштегенге, анткени окутуучулар бар, профессорский состав деген бар, кафедра жетекчилери бар, балким ошол жагы менен жеңил болуш ыктымал. А бул жерде баягы оорчулук эмне, кадрдын жетишсиздиги менен эле анан ичине ресурстардын аздыгы боло бере саналбаса иш алып баруу шаардагыдай эле жүргүзүлөт десек болот. Жаш дарыгер айыл жериндеги ооруканалардын абалына абдан кабатыр. Жакшы билимдүү дарыгер болсо да медициналык жабдуулардын жоктугу тургундардын өз ден соолугу үчүн кам көрбөгөндүгү көп учурда анын аракетин текке кетирет. Ага карабастан күн түнү иш бөлмөсүнөн кетпей ар бир бейтаптын айыгып кетиши үчүн жандал баштайт. Келечек пландар эмне десем, бул аймактык ооруканада иштеп жакшы эле ийгиликтерге жетишип атабыз. Жалгыз болсок дагы бир жагынан бул кайра жандандыруу бөлүмү жүгүн тартсак, экинчи жагынан замдык директордун орун басары деп айыл жактан аракет кылып ишине көп тажрыйба топтоп үйрөнүүгө аракет кылып атабыз. Эми келечек көрсөтөт го, бирок бул бир жакынкы 5 жылда ушул аймактык ооруканада эле иштейм деген ой тилегим бар. Телиман айыл жеринде медицинаны жана элдин саламаттык тууралуу көз караш аң сезимин жогорулатуу үчүн өз турак жай көйгөйүн чечип, өткөн жылы мамлекеттик ипотекалык насыяга үй сатып алып, биротоло орночо калуу аракетин көрдү. Ремонт кылып алдык, буга чейин акыбалы өтө эле начар болчу, анан жайлатып ошо ремонт кылып азыр ушу жаңы оңдоп түздөө иштерин жүргүзүп атабыз. Жаңы конушта жаңы тирдик кылып жаткан жаш дарыгердин жубайы өз кесибин сүйгөн жолдошуна ар дайым шарт түзүп ишин колдойт. Какта жүрөсүң, эмне кыласың, эмне бар, башка эле жумушта иштебейсиңби деген эмелерди айтпайм, өзү тандады. Телиман Бакиев иштеген кайра жандандыруу бөлүмүндө талап боюнча 4 дарыгер иштеши керек. Бирок айылда иштегиси келген дарыгерлердин жоктугунан бардык врачтардын милдетин өзү жалгыз аткарып, күнү түнү иштөөгө мажбур. Биздин үй бүлөлүк медицина борборуна 7 врачыбыз жетпейт. Аймактык ооруканага болсо дагы 4-5 врач жетпейт. Эми айта кеткенде өзгөчө биздин азыр реформа аркылуу семейный врач деп бөлүнүп калбадыкпы? Ошо семейный врачтардан 5 керек. Анда мындай баягы бөлүнө турган болсо кардиолог деген болот, эндокринолог деген болот, подростковый врач дегендер болот, өтө мындай керектүү. Гинекологубуз дагы жетпейт. Нарын облустук ооруканасында учурда 132 дарыгер жетишпейт. Ошон үчүн дарыгерлер жамаатынын 60%дан ашыгын пенсия курагандагылар түзөт. Алардын ар бири бир эмес 2 дарыгердин милдетин аткарып иштешет. Нарын облусунун жетекчилиги мындай көйгөйдү чечүү үчүн жаш дарыгерлерди аймакка тартуу боюнча Нарын облустук ооруканасы менен биргеликте атайын программа даярдап жатат. Эгер ал колдоого алынып, ишке ашса, облустагы дарыгерлердин 40%дан ашыгын жаш дарыгерлер түзүшү керек. Ал эми бийликтин бул планы ишке ашса, Телиман жаштык дем менен өз милдетин мыкты аткарып жаткан облустагы бирден бир жаш адиспойдон кала берет. Мирлан Кадыров, Азаттык, Жумгал району.